Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы биздин мекендештер, көрүүчүлөр! Көңүл буруңуздар, Бишкек шаарынын түндүк тарабы, Ак Жол айылынан сатыла турган участок бар экен, 10 сотых. Дарегени көңүл буруңуздар, түшүндүрүп берейин. Фучик көчөсү менен аэропорт тарапка карап түшсөңүздөр, Объездной көчөсүнөн өтөсүздөр. Өткөнүңүздөрдөн кийинки айыл бул Раздольный, ошол Ак Жол айылы болот. Мына ушул Ак Жол айылынын орто ченинен өтсөңүздөр, бүтүш жеринде Ак Жол деген заправка бар. Ушул заправкадан эле кайтып, кайра шаар тарапка бурулсаңыздар, биринчи эле көчөдөн оң тарапка бурулуп, Абсамат Жанышбаев көчөсү менен бурулуп киресиздер. Дээрлик бир 400-500 метрдей жүрсөңүздөр, тупик көчөсүнө бурулуп барасыздар. Урматтуу мекендештер, мына ушул Абсамат Жанышбаев көчөсү менен күн батышты карап келсеңиздер, дээрлик бир 700-800 метр жүрүп келе берсеңиздер, оң тарабыңыздарда эки кабаттуу кирпичный үй, сырты дагы, забору да кирпич экен. Мына ушул жерде, бул жагында мындай забор тосулган. Ушул жерде мына ушул тупик көчөсүнө кайрылып буруласыздар. Бурулсаңыздар эле, бир 300-400 метрден кийин сатыла турган участок жолдун оң жак бетинде болуп калат. Урматтуу мекендештер, мен сатыла турган участокко да жетип келдим. Бул тупик көчөсү. Азыркы сиздерге көрсөткөн көчөдөн түп түз өйдө тарапка карап келе берсеңиздер, дээрлик бир 500-600 метрдей жүрүп келсеңиздер, мына ушул тупик көчөсү, 19-дарекке карап келесиздер. Ушул жерден 10 сотых жер, пустой участок сатууга коюлуп атат. Көңүл буруңуздар, мына ушул тупик көчөсү менен сиздер эгерде өйдө тарапка, Объездной көчөсүнө карап жүрө берсеңиздер, 50-60 метрден кийин жол оңго бурулуп, бул жерде жаңы университет салынып атыптыр. Объезднойдо өзүңүздөр көрүп турасыздар, тетиги бак дарактар турган жер Объездной көчөсү. Бул жерде университет, супермаркет, майда чүйдө ушундай скверлер салынып, ушул жактан дагы кирип туруп, мына ушул көчө менен эле кирсе дагы болот экен. Бул көчө менен түп түз барып туруп, прудка, ошо балык кармай турган жерге да барып, андан дагы кайра Объездной көчөсүнө чыксаңыздар болот. Келгениңиздерде локациясы сиздерге дагы да жакшыраак түшүнүктүү болот. Мен сиздерге максатка өтүп, мына ушул жерди көрсөтөйүн. Көрүп турганыңыздардай, мына ушул бак дарактар тургандын ички тарабы, дал мына ушул биздин тушубуздагы участок. Бул жер жалпы 10 сотук чыгат экен. Туурасы, мына ушул бурчтан баштап 17 метр эсептейт экенсиздер, дал мына ушул жерге чейин. Узуну болсо 57 метр, тетигил мына малиналар бүткөн жерге чейин болуп калат. Узуну 57, туурасы 17 метр. Кызыл китеп, документтери баары жакшы. Тупик көчөсү, 19-дарек. Сырттарында бир сыйрамдай тосуп, жерди мына кошуна экөөнүн ортосундагы мындай белгилеп коюптур. Экөөнүн ортосунда арык менен бөлүнүптүр. А бул жагын болсо туура 17 метр кылып туруп, узуну 57 кылып, сиздерге полный көрсөтүп берет экен. Документтери баары так. Келип эле алып, буюрса, мынакей бүт айланада мынантип үйлөрдү салып, жашоо башталыптыр. Эң негизгиси, бул жакта университет салынып атыптыр. Бул өтө жакшы жаңылык айыл үчүн. Университет жанында супермаркеттер, кыскасы, благоустройство. Келечекте мына ушул жерде студенттер келип окуп, бул жака балким квартира же болбосо кандайдыр бир общежитие саласыздарбы же болбосо өзүңүздөр үй салып, аркы жагыны поле кылып, жанакындай огород кылып иштетесиздерби, кыскасы, эмне кылсаңыздар дагы боло берет экен. Туурасы 17 метр, узуну 57 метр, жалпы 10 сотук жер кызыл китеби менен сатылат. Кызыксаңыздар, биз мына экран астында телефон номерлерди калтырып коебуз. Ээсине чалып, түзмө түз байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Мен сиздерге университеттен бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынакей, көңүл буруңуздар, мына көрдүңүздөр, арматуралар чыгып, бул жакта уже университет салынып баштаптыр. Азыр учурда негизи жол бар экен бул тараптанчы, бирок мына ушул стройка болуп атканына байланыштуу бул жактан каттамды азайтып, жолду жаап турат экен. Бүткөндөн кийин университеттин жанынан кадимкидей эле көчө, бул жактан уже Объездной көчөгө жакын болуп калат экен. Мына ушул жер сатылат, баасы 19 500 доллар сурап атат. Калган маалыматтарды сиздер ээси менен сурайсыздар. Алмашуу жолу жок экен, рассрочка жолу жок, болгону наличкага берем дейт. Кургак жер, мынакей караңыздар, сонун тептегиз жер, айылдын ичи, Комсомольский айылы, өтө сонун жер. Шаарга бул жагына 10 мүнөт, 15 мүнөттө Фучикке чыгып каласыздар. Бул жагы Дордой базарга, бул жагы болсо сиздер шаардан күн батышка барсаңыздар, Объездной менен барып туруп эле шаардын сырты, Сокулук тараптарга чыгып кетесиздер. Машина базарга да ыңгайлуу, шаарга да ыңгайлуу, Дордойго да ыңгайлуу, Ысык Көлгө да ыңгайлуу, аэропортко да ыңгайлуу. Негизи мына ушул локация шаардан сыртында жашайм, участок кененирээк болсун дегендерге аябай сонун жер. Ишенбесеңиздер, келип көрүңүздөр, участокду дагы бир байкаңыздар. Эгер жакса, мына ушул участокду алып, там салып жашаңыздар.